жакындан бери шайлоо мыйзамдарына өзгөрүүлөр кириш киргизүү боюнча сунуштар берилип атат. Бирок тилекке каршы биз ар качан ушундай мыйзам долбоорлорун талкуулаганда мындай майда чүйдө эле өзгөртүүлөр киргизебиз дагы мамлекеттин жашоосун жакшы жака бура турган өзгөрүүлөр, нормалар кирбей калат. Анткени тилекке каршы бийлик ар дайым өзүнө ыңгайлуу башкарыла турган партияларды алып келүү жагында иштейт да, бул туура эмес. Ошон үчүн биз бул жерден сунуштай турган нерсе, мүмкүн болсо бул күндөрдү убакыт өткөрбөш керекпиз. Канчалык эрте биз чоң чоң радикалдуу мындай өзгөрүүлөр бара турган болсок, биз чечимди каалообуз керек азыркы күндө. Анткени мына канча 28 жылдан бери биз эч кандай ордудан жыл албай атабыз да. Мунун баардыгына себеп ошол шайлоо реформаларынын жеткиликтүү түрдө болбогону. Шайлоо мыйзамдарынын реформасынын эң маанилүүлүгү эмнеде? Бул парламент, күчтүү парламентти алып келиш үчүн ошол шайлоо мыйзамдары бизде ачык, айкын, адилеттүү өтө турган, элге күйө турган профессионалдуу, билимдүү адамдардын келишин камсыздай турган шайлоо нормалары кириш керек. Эгерде андай кылбасак, мына бүгүнкү күндөгү парламенттин, кечирип коесуздар, депутаттардын 90% элдин көрөйүн деген көзү жок. Бул соц тармактардабы, мына көчөдө чайкана барсаң деле, кайсы жерде болбосун ушул сөздөр айтылып келатат. Мамлекетибиз өнүкпөйт, экономика өнүкпөйт, жоопкерчилик ала турган бийлик бутагы жок, тең салмактуулук бийликте эч кандай сакталган эмес, көп маселелер. Ошон үчүн биз бүгүнкү күндө жанагы айтып аткан сунушту биз дагы колдоп кетебиз. Партиянын каршысында ошол ар бир тизмеге добуш берүү. Анткени биз бүгүнкү күндө чындыгында мындай караганда партиядагы депутаттардын келишин эл чечпейт дагы, партиянын лидери чечип коет. Анан коммерциялык парламент болуп отура беребиз. Ошон үчүн бул норманы сөзсүз түрдө кириш керек. Экинчи мисалы, мына барьер боюнча дагы 9% болуп мына 2 жыл мурда кабыл алынып турат. Бул 9% дагы негизи көп биздин кичине өлкө үчүн. Анткени бизде бийлик ар качан парламентке ошол азыраак партиялар келсе оңой башкарабыз деген нерсенин үстүндө иштейт. Бул эч качан мамлекетти өнүктүрүүгө алып барбайт. Ошон үчүн парламентке барьерди азайтсак, канча көп партиялар келсе, жаңы партиялар келсе, бул жаңы система түзүлөт деген бизде ишенич бар. Бийлик партияга өзүнө оңой башкарыла турган жогорку кеңешке, өзүнө оңой башкарыла турган партиялардын келишин камсыздоо эмес, кантип мамлекетти өнүктүрөбүз деген нерсенин үстүндө иштеш керек. Канчалык барьерди биз азайтсак, жаңы партияларга биз жол ачабыз. Жаңы идея, жаңы адамдар, күчтүү негизи профессионалдуу адамдардын келишин биз камсыз кылыш керек. Ал эми үчүнчү сунушубуз, мына өзүңүздөр карап көрүңүздөр, бизде ар качан азыр 25ге жакын өкмөт башчы келиптир. Толук кандуу бизде эми 3 эле президент иштеп кетти өздөрүнүн мөөнөтүн. Ошол мөөнөттө 25ге жакын спикер өкмөт башчы келиптир. Ар качан эле карасаң өкмөт башынын иши начар, элди ойлобойт, мамлекет башы элди ойлойт. Бул тең салмактуулуктарды биз камсыз кылыш керек. Бийлик ортосундагы, 3 бийлик бутагынын ортосундагы тең салмактуулук камсыз болмоюн, бул эч качан ишке ашпайт. Ошон үчүн урматтуу мекендештер, биз бүгүн бул жерде отуруп алып туруп ошол чоң чечкиндүү өзгөрүүлөрдү киргизүү үстүндө иштеш керек да. Демек биз бүгүнкү күндө бул жерден ошол парламентке ошол барьерди дагы төмөндөтүү маселесин кескин түрдө караш керек. Анан жоопкерчилик боюнча, мисалы ар качан өкмөттү түзгөн көпчүлүк коалициянын жоопкерчилиги каралбайт. Эгерде парламентке келген көпчүлүк коалиция түзгөн өкмөт иштей албай калса, өкмөт гана отставка кетет дагы, көпчүлүк коалиция калып кете берет. Ошон үчүн көпчүлүк коалициянын дагы жоопкерчилигин карай турган нормаларды кириш керек. Өкмөт иштей албай калган болсо, ошол өкмөттү түзгөн көпчүлүк коалициянын дагы жоопкерчилиги каралыш керек. Анда алар дагы кетишке туура келет отставкага. Ошон үчүн парламентке барьерди төмөндөтүп, көбүрөөк партиянын келишин камсыз кылса, ал коалиция кеткенден кийин башка коалиция түзүлөт дагы, өкмөт түзөт. Демек бул жерде ар кандай келген фракциялар өздөрүнүн адамдарын киргизип атканда өкмөт мүчөлөрүнө, ошол жерде билимине, профессионалдуулугуна, тазалыгына, элге күйүүчүлүгүнө караш керек ушундай сапаттарга. Анан төртүнчү дагы бир сунуш, мисалы мына бизде үзөң кушту кытайларга саттык, каркыраны казактарга саттык, бирок ошол чечимдерге кол койгон бир дагы депутат жоопкерчиликти алган жок да.
Демек бул жерден биз ар бир депутаттын жогорку кеңешинин жеке жоопкерчилигинде караш керек. Анткени депутат туура сүйлөгөн сөзүнө жооп бербейт, бирок депутат кабылдалган чечимине колгон коюна жооп берилиш керек. Мамлекеттик кызыкчылыкты саткан депутатка кылмыштык козголуш керек. Бул анткени бул кылмыш. Кайсы биздин тарыхыбызда ошондой бир жоопкерчиликке тартылган депутатты айта аласыздар? Айта албайбыз азыр. Колду коюп кете берет, жерлер сатылып кете берет, мамлекеттик кызыл сатылып атат, бирок жоопкерчилик жок. Ошон үчүн ушундай кескин түрдөгү чечимдерге биз барбасак болбойт. Анан мына депутаттарды шайлоодо азыркы бирде айтып атышат, менден мурда баяндамачылар, жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоодо дагы биз маселелерди карашка туура келет деп ойлойм. Анткени мүмкүн ошол мажоритардык система менен шайлайбызбы? Мына өзүңүздөр билесиздер, бизде эки жолу эле салыштырмалуу түрдө тазараак шайлоо өтүптүр. Бул легендардуу парламент келгенде, экинчиси 10-жылы оппозициялык ата журт партиясы уталганда. Ошон үчүн бул жергиликтүү кеңештин депутаттарындагы сапатына карабаса, бүгүнкүндө жогоруда айткандай ким гана келбей атат. Элдин кыжырына тийип эч кандай жылыш жок, бардыгы эле келип ошол мал мүлктү бөлүү менен аракетте. Рахмат.